Абдыкеримов Болот Тилекович, кесиби боюнча юрист, саясаттануучу. Саясат бул өтө оор иш, ар кимдин эле колунан келе бербейт. Ата эне балалуу болгондо жакшы ат коюп, эл жерине кызмат кылган уул кыздардан болсун деп тилек кылышат. Ата, мен сизге сөз берем, сиздин тилегиңизди орундатам. Ошол жигитти жоготчу. Булар бизди коркутуп үркүтүп койсо эле задний берет деп ойлоп атат окшойт, э? Улуулардан озунуп, кресло талашканың жарабайт. Булардын бул кылганы бизди шайлоодон баш тарткыла деген. Мен сиз айткан сунушка макулмун. 20 жылдан бери эле биринчиликти бербей келе жатабыз. Аларга жакшылык жарашпайт, аларга жестко кылыш керек. Мен айтып атпаймынбы, эч кандай мыйзам бузуу болгон эмес деп. Келечекте Швейцария курабыз, албетте, өзүбүз үчүн. Балким, жөн эле коебуз. Башым кетсе кетсин, бирок мамлекетибиздин байрагы түшпөсүн. «Ата эне тилеги» патриоттук сериалы 26-январдан баштап Этно Медиа онлайн кинотеатрынан биринчилерден болуп көрүңүз.